Allahu akbar, Allahu akbar. Elhamdülillah. Hurmatlı musulman bir tuğanlar, Allah Taala'nın tavfiqi menen, jardamı menen bugün mına uşul jerde olturabız. Bugünkü ala turgan sabagыбыз Ramazan ayının artычылыгы. Barыңızlar bilesizler, Ramazan ayı bul ayı İslamda 5 farz bolğon bolsa, oşol 5 farzdan 4-cü farzı. Abdullah ibn Umar rivayet kılan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buniyal İslam ala khamsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam 5 türküktün üstünde kurulgan deydi. Birincisi şehadet la ilahe illallah. Жалғыз Allah Taala'nın özüne kübölük berүү. Taqtab aytkanda Allah Taala'nın barlığına, birligine işenip жалғыз özüne gana sıyınуу. Andan keyin va iqamus salah, namaz oku, namazды turguzu. Üçüncüsü itay zaka, zekat berүү. Dördüncüsü bolgan bolsa som Ramadan. Ramazan ayında oroza karmao. Al эми beşincisi ажы кылуу. Ramazan ayında 30 gün bolsa 30 gün, 29 gün bolgon bolsa 29 gün oroza karmao. Mına bul İslamdın 4-cü farысы. Alhamdulillah, Allah Taala bizge uşunday İslam dini berip koygun. Alhamdulillah, bul İslam dini tınçlıktın dini. İslam dini merimdülüktün dini. İslam dini ынтымактуулуктун dini. İslam dini kiçipeyliktün, jumşaklıktın dini. Alhamdulillah, mına Allah Taala nasip kılıp Ramazan ayına girgen oturabız da. Kança degen tuğanlarız былтыр Ramazanda biz menen birge bolup, bирок ушул Ramazanга чейин кире албай, kança bir tuğanlarыбыз алиге чейин эсибизде бул дүйнө менен кош айтышкан. Алар дагы бизге окшогон Allah Taalанын кулдары эле. Алар дагы бизге ушул Ramazanга жетип, Allah Taalага тарабаларда сажда кылсам экен, Ramazanda орозо кармап, ибадат кылсам экен деп, ушундай көз жашын төгүп Аллахка дуа кылып жүрүшкөн. Бирок Аллахтын аларга жазган тагдыр экен, бул дүйнө менен ушул Рамазанга жете албай коштошуп кетти. Бирок алхамдулилlah, Аллахтын бизге жана сизге берген чоң неаматтарынын бири Allah Taala өзү сүйгөн Ramazan айына өзүнүн сүйүктүү кулдарын мына ушундай саламатта, тавхидтин үстүндө, ыйманда, намазы менен Allah Taala кайтарган арам иштерден кайтып, Allah Taala буйруган важиптерди, фарыздарды аткарып, мына ушундай саламатта ушул Ramazan айына жеткирди. Албетте бул бизге Аллахтын берген эң чоң неамат. Эң чоң неаматы тугандар. Сизди Allah Taala ушул өзү сүйгөн Ramazan айына жетишке тафик берген болгон болсо, субханаллах, бул Allah Taala сизге дагы, сизге эшигин ачып, намазыңды окугун, орозоңду кармагын, саждада көз жашыңды төгүп дуа кылгын, жаннатта даражаңды көтөргүн, кабырдагы азаптан өзүңдү сактагын, тозоктогу азаптан өзүңдү сактагын деп Allah Taala сага эшик ачып, ошондой берген чоң неаматы. Аны көпчүлүгүбүз билбей атабыз тугандар. Бул Рамазан айы жогоруда айткандай исламдагы 4-cü фарз. Allah Taala Kur'anda ya eyyuhellezin amanu kutiba aleykumus siyam kema kutiba alellezina min qablikum la'allakum tattaqun. O iman keltirген момундар дейт. Allah Taala бардыгыбызга кайлап тугандар. Ар бир жүрөгүндө Аллахка иман келтирген момун ушул аят мына ошол момунга тиешелүү. Мен дагы, сиз дагы бардыгыбыз жалпы ким Allah Taala'nын анын Раббысы экенине иман келтирген болсо, мына ушул момун ушул аятка кирет. Я eyyuhellezin amanu, о иман келтирген момундар, кутиба алейкумус сияму, силерден алгачкы коомдорго орозо фарыз кылынган сыяктуу, силерге дагы эмне такыба болушуңар үчүн орозо фарыз кылынды дейт. Урматтуу тугандар, Allah Taala'nын бизге кайрылган кайрылуусун четке какпаш керек.
Аллах Тааланын кайрылып бизге: "О кулум, силерге эмне таква болушуңар үчүн ушул Рамазан айында орозону фарыз кылдык" деген кайрылуусун менсинбей, көрмөксөн болуп, Аллах Тааланын таква болушуңар үчүн деп берген чоң нематын таштап коюп, башка нерсеге умтулаш керек, урматтуугандар. Бул Рамазан айында орозо кармоо Аллах Таала мына ушул аят менен жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Абдулла Омардан келген хадиси менен жалпы эле ахли сүнна алымдары бардыгы бир ооздон Рамазан айында ар бир мусулман орозо кармаш фарыз экени бир ооздон келишкен. Эч кандай талаш жок мусулмандар арасында. Бул Аллахтын мусулманга 4-чү фарыз кылып берген парызы. Алхамдулилlah, урматтуу туугандар, мына Аллах Тааланын тауфиқи менен ушул Рамазанга кирип келдик. Мурунку өткөн алгачкы коомдор ушул Рамазан айына жетиш үчүн 6 ай алдын Аллаха дуа кылышкан экен. Я Раббым, Рамазанга жеткирген деп 6 ай дуа кылган экен. Бирок эч кимибиз биздин мына ошондой дуаны кылбаса керек. Албетте көпчүлүгүбүз буну кылбайбыз. 6 ай бою. Албетте 1-2 жолу кылышың мүмкүн. Бирок деген 6 ай бою Я Раббым деп түнкү такажудуңда намаздарыңа Аллахка айрылып, Я Раббым, ушул Рамазан айына жеткир деп эч ким дуа кылбаса керек. Бир гана Аллах Таала тауфиқ берген, исламга көкүрөгүн ачкан, ушул өзүнүн буйруган фарыздарын ордун абдан чоң экенин көрсөтүп койгон ыймандуулар кана билип Аллаха дуа кылбаса, көпчүлүгүбүздүн шариат илиминен илимибиз төмөн, көпчүлүгүбүздүн ыйманыбыз төмөн, жана кылган амалыбыз төмөн болгондон кийин албетте ыйманыбыз дагы төмөн, урматтуугандар. Эгер илимиң болбосо, кылган амалың жогорку деңгээлде болбосо, кантип ыйманың жогору болмок эле? Мына ошол себептен биз ушундай деңгээлде турабыз, урматтуугандар. Мына ошентип алгачкы коомдогулар 6 ай бою Аллаха дуа кылып Рамазанга кирип келсе, элестетиңиздер. 6 ай Рамазан айын күткөн адам Рамазанга киргенде бир эле ай убактысы болсо ибадат кылышка эмне деген ибадатты кылат деп ойлойсуз? 6 ай бою Аллаха көз жашын төгүп Рамазанга жеткиргин деп Аллаха дуа кылган адам Рамазанга жеткенден кийин Рамазандын убактысы бир эле ай болгон болсо, ал кандай ибадат кылат деп ойлойсуз, урматтуугандар? Аллах Тааланын нематы менен мына ошол Рамазан айына кирип келдик. Мына ошол алгачкы коомдогулар Рамазанга кирип орозосун кармап, бир эл алардын курсагы эмес, алардын көздөрү дагы харам нерседен тыйылып, туура курсагы күндүзү тамактан тыйылган сыяктуу, көздөрү дагы арам нерселерден тыйылып, кулактары дагы арам нерселерден тосулуп, жана жүрөктөрү да бирөө менен бирөөгө зыян берип коюштан, бирөө тууралуу жаман ойдо болуштан мына бүттүгүнө көңүл болуп, Рамазанда бир эле орозо менен чектелбей, Рамазан айында Куран түшкөн себептен Рамазанда күнүнө болсо күнүнө, 2ден болсо 2ден, 1ден болсо 1ден Куран окушкан. Күндүзү орозо, зикир, бирөөгө жакшылык кылуу, садака кылуу, жана башка нерселер, түнкүсүн намаздар. Тарава намазы, тахажжуд намазы, Куран окуйт. Субханаллах. Мына ушундай урматтуу туугандар. Бул Рамазан айы адам көп тамак жеп толо турган ай эмес. Бул Рамазан айында жаз келди, жазында Рамазан айы туш келди деп Рамазан айында иштеп иштеген себептен арыктай турган ай эмес бул. Рамазан айында адам Аллах Таалага ибадат кылып, Аллах Таалага саждада жатып дуа кылып, Аллах Таалага колунан келишинче көз жашын төгүп, ыйлап ибадат кыла турган ибадаттын сезону, урматтуу туугандар. Мына мурунку алгачкы коомдогу имамдар ушундай болгон. Рамазан ай келгенде бардыгын жыйнаштырган. Иштери болгон болсо иштерин, жана башка жерде болсо башка жерде бардыгын жыйнаштырып, Рамазан айында ибадаттын сезону деп ибадатка киришкен. Азыркы учурда
биздин Рамазан айыбыз жазгы күндөргө туш келгени дагы бир Аллах Тааланын бир сыноосу. Себеби жаңы эле күнү ачылып, адамдар жаңы эле ишке кирейин дегенде эмне болуп атат? Рамазан айы кирип келатат. Албетте Аллах Тааланын бул сыноосу. Ошондуктан урматтуу туугандар, Рамазан мейримдүүлүктүн айы. Рамазан айы ынтымактуулуктун айы. Рамазан айында көптөгөн Аллах Таала кулдарынын күнөөлөрүн кечирет. Ошондуктан урматтуу туугандар, Рамазан айына кирүүнүн астында чыныгы тоба кылып, Аллахка чыныгы тоба кылып, бардык күнөөлөрдөн кандай гана күнөө болбосун, кичинекей күнөө болобу, чоң күнөө болобу, бардык күнөөлөрдөн тоба кылып, Аллах Таалага чын ыхластан ниет жаңыртып, Аллах Таалага Рамазан айында кылган ибадаттардан сооп үмүт кылып Рамазан айына кириш керек. Антпесе, урматтуу туугандар, Рамазан айын кантип өткөрүп алганыбызды билбей калабыз. Рамазан айында Аллах Таала өзүнүн мээримин төгөт. Мээрим эшиктери ачылат. Мына ошондуктан Рамазан айына кирип туруп, сен эч кандай бир Аллах Таалага тоба кылбай, күнөөң кечирилбей чыга турган болгон болсоң, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул тууралуу абдан айткан оор сөздөрү бар. Абу Хурайра радиаллаху анху хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Иза кана Рамадан футихат абвабур рахма ва гулликат абвабу джаханнам ва сулсилати шаятин." Рамазан келгенде рахмат эшиктери ачылат дейт. Рахмат эшиктери ачылат. Аллах Таала өзүнүн күнөөкөр кулдарын күнөөсүн кечиргенге Аллах Таала даяр да. Мына ошондуктан Рамазан айында тобаны күчөш керек. Ва гулликат абвабул джаханнам, жана джаханнам эшиктери жабылат дейт. Тактап айтканда, жаннат эшиктери ачылып, джаханнам эшиктери жабылат. Ва сулсилати шаятин, жана шайтандар кишендирет. Мына Аллах Таала бизге ушул кулдарын ибадат кылуу үчүн мына Аллах Таала Рамазан айында эшиктерди ачып, өзүнүн мээрим эшиктерин ачып, жана тозок эшиктерин жаап, Аллах Таала шайтандарды кишендейт экен. Эгер мына ушул айда мусулман ибадат кыла албаса, анда башка айда ибадат кылыш бул оор нерсе да. Мына ошондуктан Аллах Тааланын бизге берген чоң неаматы. Бул хадис Муслимде келет. Башка Абу Хурайрадан келген хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Атакум шахр Рамадан, шахр мубарак." Силерге караңыздар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларына кайрып мынтип айтып атат: "Силерге мубарак болгон, берекелүү болгон Рамазан айы кирип келди" дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларын Рамазан айы кириши менен сүйүнчүлөп атат. Урматтуу туугандар, Рамазан айы кирип келгенде биз сүйүнүш керек. Эмне үчүн? Эмне үчүн сүйүнүш керек? Себеби ушул Рамазан айында ибадаттын сезону. Биз бул дүйнөдө дагы, жаннатта дагы даражабызды көтөрүшкө себеп боло турган эң чоң ай. Ушул айда кимде ким Аллах Таалага жакшы ибадаттар кылган болсо, иншалла аны Аллах Таала жаннатта бейиште даражаларын көтөрүп коет. Ал эми кимде ким ушул айда хадисте келгендей күнөөсү кечирилбеген абалда чыга турган болгон болсо, хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Ошол адам кор болсун дейт да. Хадистин уландысында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Фарадаллаху алейкум сиямаху." Мына ушул айда Аллах Таала силерге орозо кармоону фарыз кылды. "Туфаттаху фихи абвабус сама." Мына ушул айда асман эшиктери ачылат дейт. "Ва туаллаку фихи абвабу джахим." Жана тозок эшиктери жабылат. "Ва туаллу фихи марадат шаятин." Жана шайтандар кишенделет. "Лиллахи фихи лайлатун хайр мин алфи шахрин." Мына ушул айда ушундай бир күн бар. Бул күн Кадыр түнү 1000 айдан артык дейт. "Мен хурима хайраха факад хурима." Кимде ким ушул күндөн, ушул түндүн жакшылыгынан махрум болгон болсо, айрылган болгон болсо, ал
чоң нерседен айырылып тұр дейді да, урматтуу туугандар. Ошондуктан мына Рамазан айы кирип келатканда Аллахтан дуа кылып, 6 ай мурун дуа кылбасак да Рамазан айына киргенден кийин болсо да дуа кылып, нар жагын ибадат менен өтүп керек. Бул хадис Мунзиридин Таргиб ва Тархиб аттуу китебинде келет. Андан кийинки хадисте Анаби Хурайра радияллаху анху qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem man sama Ramadan imanan ve ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytат, kimde kim Ramazan ayında Allah Taala ошол Ramazan ayında орозо кармоону фарыз кылды. Ramazanda кылган амалдарын Аллахтан сооп үмүт кылып орозо кармай турган болгон болсо, Аллах Тааланын өткөн күнлөрүн кечирет дейт да. Өткөн күнлөрүн кечирет дейт. Урматтуу туугандар, ыйман келтирип Аллах Таала Рамазанда орозо кармайсыз. Сизди Аллах Таала мурунку өткөн күнлөрүңүз кечирет. Бул Аллах Тааланын чоң неаматтары. Албетте бул кичинекей күнөөлөр. Бул хадис Бухариде келет. Андан кийинки хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, Абу Хурайрадан хадисте: Ас-салавату хамсу вал жумат илал жума. Bir namazdan keyinki namazga çeyin deydi. Bir günde 5 mal namaz okuturan bolmosok, fajr namazından 5 namazına çeyin ortalıkta kılgan kişineki күнөлөр. Jana 5 namazından keyin asırga çeyin, asırdan şamga çeyin, şamdan keyin kuftanга çeyin ortalıkta bolan күнөлөрдү Allah Taala keçiret deydi. Jana ol jumat ilal juma. Jana juma менен жуманын ортосуна чейин, bir jumadan keyinki jumaga çeyin болгон күнөлөрдү кечирет дейт Аллах Таала. Ва Рамадан ила Рамадан. Караңыздар, жана Рамазандан Рамазанга чейинки күнөлөрдү Аллах Таала кечирет дейт да. Мукаффиратун ма байнахума изаштанабил кабаир. Эгер чоң күнөлөрдөн алыс болгон болсо, Аллах Таала мына ошол намаздан экинчи намазга чейин, жумадан экинчи жумага чейин, Рамазандан экинчи Рамазанга чейин кичинекей күнөлөрдүн бардыгын Аллах Таала кечирткен. Бул 233 номерде. Аллах Таала мейримдүү зат, урматтуу туугандар. Аллах Таала Куранда Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим. Өздөрүнө зулумдук кылып четтен чыгып күнөө кылган кулдарым дейт. Ла тахнату мин рахматилла. Аллах Тааланын мейриминен үмүтүңөрдү үзбөгүлө дейт. Инналлаха яғфиру зунуба жамия. Аллах Таала күнөлөрдүн бардын кечирет. Иннаху ал-гафур рахим. Аллах Таала кечирүүчү, мейримдүү. Мына урматтуу туугандар, ушул Рамазанга чейин көпчүлүк адамдар көптөгөн күнөөлөрдү кылат, бирок тооба кылбашы мүмкүн. Бирөөгө жалган айтат, бирөөнүн артынан жала жабат, бирөөнү ушак кылат, жана бирөөнүн малын тартып алат, жана бирөөнү зулумдук кылат, жана бирөөгө да башка бир зыян берет. Мына ошондой күнөөлөрдү кылган болсо, ушул Рамазан айына кирбей туруп, бирөөнүн акысы болгон болсо, акысын берип, акысын болбосо өзүң менен жеке Аллах Тааланын ортосунда болгон күнөө болгон болсо, анда эмне? Аллах Таалага сажда кылып, Аллах Таалага сажда кылып, дуа кылып, ошол күнөөлөрдүн баарын жууп, анан Рамазанга таптаза абалда кириш керек, урматтуу туугандар. Себеби билесиңер, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Абу Хурайра радияллаху анху рият хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: Туфтаху абабул жаннати ямал иснин ва ямал хамис. Жаннаттын эшиктери биринчи жана 4-күнү ачылат дейт. Фа юфар ли куллу абдин ла юшрик билла шаян. Мына ушул күндөрү Аллах Таалага эч кандай шерик кошпогон кулдарын Аллах Таала кечирет дейт. Илля раджулан кана байнаху ва байна ахихи шахна. Бири гана эки адамды кечирбейт дейт. Кандай адам? Ал ушунда эки адам ортосунда душмандык болгон дейт да. Ушунда эки адамды Аллах Таала кечирбей, ортосунда душмандык болгон. Фаюқал, мына ушул эки адамга эмне деп айтылат? Анзиру хазан хатта ясталиха. Ушул экөөнү таштап койгула, качанга чейин? Экөө ынтымакка келгенге чейин дейт. Биринчи 4-күнү амалдар көтөрүлүп, Аллах Таала мына ушул кулдарын Аллах Таала кечирет, бирок эки гана адамды кечирбейт экен да.
Ошонтип урматтуу туугандар, Рамазанга кирбей туруп кандай гана душмандык болбосун, кандай гана көрө албастык, кандай гана бир зулумдук болбосун, Аллах Таалага тооба кылып, кечирим сурап, ара ичкен адамдар болгон болсо арактан тооба кылып, зина кылган адамдар болгон болсо зинасынан тооба кылып, ширк кылган адам болгон болсо ширкинен тооба кылып, жана башка риба алган адам болсо рибасынан тооба кылып, жана башка исламда кандай гана күнөөлөр болбосун, ошонун баарынан тооба кылып, я Раббым, мен сенин кулуңмун. Өзүң мага жардам берип, ушул Рамазан айына жакындадым. Я Аллахым, мени кечиргин. Сен гана кечирүүчүсүң, я Раббым. Мен сенин астыңа сажда кылып, кечирүүңдү сурайм, Раббым деп, Аллах Таалага сажда кылып, болгон күнөөлөрдүн баарынан тооба кылып, Аллах Таалага дуа кылыш керек, урматтуугандар. Мына ошондой таптаза абалда Рамазанга киргенге аракет кылыш керек. Башка Абу Хурайра радиаллаху анху хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Рагайман фи раджулун зукирту инда фалам юсал алейя." Ушундай бир адамдын дейт, менин атым анын астында эскерилип, бирок мага салават айтпаган адамдын мурду топуракка тип кор болсун дейт. Хадистин уландысында рагайман раджулин дахал алейхи рамадан сумман салаха каблан юфара лаху. Жана ушундай бир адам дейт, Рамазан айына кирип, бирок Рамазандан чыкканда кылган күнөөлөрүнөн кечирилбей чыккан болсо, мына ушундай адам дагы мурду топуракка тийген абалда кор болсун дейт. Караңыздар, урматтуулар. Рамазан айына кирип, бирок Рамазан айынан чыкканда ошол күнөө менен кечирилбей чыга турган болгон болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ал адамга, кейбир алымдар бул хабар бабында десе, кейбир алымдар бул хадисте Аллах Тааланын элчиси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошол адамга дуа кылып атат дейт. Кор болсун дейт, кор болсун. Эгер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошол адам кор болсун десе, кандай туугандар? Ошондуктан биз Рамазан айына киргенде тооба менен, эртели кеч зикирлер менен, Куран окуш менен, тооба кылыш менен, тарава намаздары жана башка ибадаттарды кылып, биз ушул иштеп аткан иштерибизди азайтыш керек, урматтуугандар. Кээ бир туугандар айтат, Рамазандын казасын өтөп койсом болбойбу дейт. Жок. Сага Рамазан айы келсе, Аллах Таала таук берсе ушуга кечке, Рамазан айына киргенден кийин кантип Рамазандын орозун таштап коесуң дагы, иш кыласың дагы, Рамазандын казасын өтөйсүң. Субханаллах. Орозосу биринчи орунда турса, ошол орозо себептен биякта сенин канча пара Куран окуйсуң. Биякта сенин ошол орозо себептен канча деген Аллах Тааланы зикир кыласың. Мына ушул орозо себебинен сен канча деген саждада көз жашыңды төгүп дуа кыласың. Мына ушул орозо себептен сен канча деген адамдарга садака бересиң. Мына ушул орозо себептен сен канча деген тахажжуд намаздарын окуйсуң. Мына ушул орозо себебинен сен өтүп кеткен ата энелерге кандай дуа кыласың. Сен ушул орозо себебинен сен деген Аллах Тааланы сенимне байлардан кылып, муктаждардан кылбай, кедейлердин кадырын билип, бул дүйнөдөгү Аллах Тааланын сага берген чексиз неаматтарын эскересиң. Аллах Таала Куранда, эгер силер Аллах Тааланын берген неаматтарын санай турган болгон болсоңор, чегине жетпейсиңер дейт. Мына ошонтип урматтуу туугандар, Аллах Тааланын неаматтары өтө көп. Мына хадистин уландысында рагима анфу раджулин адрака индаху абаваху ал-кибара фалам юдхилаху ал-жанна. Жана ушундай адамдын мурду топуракка тип кор болсун дейт. Ата энеси анын астында карылыкта болуп, бирок ошол ата энесине кылган кызматы менен жаннатка кире албаган адам мурду топуракка тип кор болсун дейт. Аллах сактасын, мына урматтуугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мына ушул бизге керектүү жери Рамазанга кирип, бирок Рамазандан күнөөсү кечирилбей чыккан адам кор болсун деген жер бизге аябай ойлондурат да. Сиз Рамазанга киресиз, Аллах Таала насип кылган болсо эртең. Бирок сиз чыгып атканда күнөөңүз кечирилген абалда чыгасызбы, жокпу? Эгер сиз орозо кармап эле Аллахка көз жашы төгүп дуа кылбасаңыз, эки колду көтөрүп
жалбарбасаңыз, түнде тұрып тахажжуд оқыбасаңыз, жөн эле оозду жаап жүрө берсеңиз, күнөөңүз кечирилеби? Эмне үчүн Аллах Таала Куранда анда лааллакум таттакун деп атат? Такыба болушуңар үчүн дейт. Эмне үчүн? Себеби Рамазанда мусулман бири гана эмне? Суусундуктан, тамактан, күндүзү жана жима деп коет, аялына кошулдан тыйылбастан, ошол нерседен гана, ошол нерсе менен гана чектелбестен, андан башка эмне? Бирөөнү гыйбат кылуудан, бирөөгө зулумдук кылуудан, бирөөгө жала жабуудан, жана башка харам иштерди кылуудан, харам нерсеге караудан, харам нерсени угуудан, мына ушул нерсенин баарынан тыйылат дагы, бул тыйылган жагы. Ал эми кыла турган солих амалдарды айта турган болгон болсок, мына жаналардын бардын кылат да. Жаналардын барды бир эле күн эмес. 30 күн болгон болсо 30 күн, 29 күн болгон болсо 29 күн. Жада калса мурункулар билесизби? Түнүн жартысын уктап койсо, мен бүгүн эчтеке кылбадым дешкен да. Түнүн жартысын. А биз деген түндү толуктайбыз дагы, эптеп таң аткандан баштап күн батканча орозо карап койсок, алхамдулилла бүгүн орозом жакшы өтүп дейбиз да. Адамдар түнкүсүн уктап калса, тахажжуд окубай, түнү менен Аллах Таала кыям лайла кылбай уктап калса, катуу өкүнүшкөн да. Эмне үчүн? Себеби мына ушул жылдын Рамазан айынын ушул бир түнүн ойку менен өткөрдү да. Ал ибадат менен өткөрүш керек эле. Себеби ушул өткөргөн күнү экинчи анын өмүрүндө кайтып келбейт да. Мүмкүн ушул адамдын эң акыркы Рамазаны чыгар. Мына былтыр оору себептен канча деген мусулман бет туугандарыбыз бул дүйнө менен коштошту. Бардыгыбыз билебиз. Ошол Рамазанда ошол адамдар кандай ибадат кылды дейсиздер? Ар кимиси ар кандай ибадат кылды. Бирок мына ушул жерде олтурабыз, кайсыл бирибиздин Аллах Таала бардыгыбыздын иншалла өмүрүбүздү узун кылсын. Аллах Таала бардыгыбыздын иншалла өмүрүбүзгө берекесин берсин. Аллах Таала бардыгыбызды Рамазан айында солих амалдарды кылыш насип кылсын. Бирок деген кемдин тагдырына эмне жазылганын бир гана Аллах билет. Мүмкүн биздин астыбызда да отурган чыгар. Ушул Рамазан айы анын эң акыркы айы болушу толук мүмкүн да. Биз бар деп айтпайбыз. Гойби маселе. Бирок болушу мүмкүнбү? Болушу мүмкүн, болбошу да мүмкүн да. Бирок деген бир жылда көп деген күн бар да. Ошол күндөрү адамдар өтүп атпайбы тургандар. Ошондуктан ар биз бул нерсени жөн, бул айтылып аткан сөздөрдү жөн гана кабыл албастан өтө маңыздуу алыш керек да. Туура сенин акыркы Рамазаныңды тосуп аткандай тосуш керек. Мына ошондо сен ибадатың жакшы болот да. Өзүң кеч келсең, 20-га келгенде исламды түшүнүп намаз окуп баштасаң, же болсо 30-га келгенде исламды түшүнүп намаз окуп баштасаң, же 40-га келгенде исламды түшүнүп намаз окуп баштасаң, тияктагы намаздарың окулбай калды, орозолоруң кармалган жок. Бирок эми түшүнүп киргенден кийин дагы орозо айында, Рамазан айында эптеп ибадат кылсаң, эмне деп ойлойсуңар? Ахиретке даярданган адамдын амалы ушулбу? Рамазан айы келгенде бизнесмен айланып, полямен айланып кетип, субханалла, Рамазан айы келгенде мүмкүн болсо эң акылдуу, эң такыба, Аллахтан корккон, ыйманы жогорадан бул айда жыйыштырат да бардым. 11 ай иштесең дагы са жеткиликтүү. Эч ким ач калбайт. Бирок Аллахтын такыба кулдары Рамазан айында иштин баарын жыйнаштырат. Бул деген иштин баарын жыйнаштырат деген сөз, бул деген дүйнөнү таркылуу, таштоо деген маани эмес. Эмне үчүн? Аллах Таала жылда бир ахиретке даярдануу үчүн бир сезон айын берсе ибадат кылууга, өзүнө жакындоо үчүн, жаннатта даражаны көтөрүү үчүн бир жылда бир ай сезон берсе, ушул сезонду да кармана албай, колдоно албай, баркын билбей, ушул ибадаттын сезонунда дагы дүйнөгө кирип кетсек, субханалла, биз анда исламды жакшы түшүнбөптүрүк да. Алиге чейин исламды туура түшүнбөптүрүк.
али кечебизне Аллахка болгон сүйүүбүз, Аллахтан болгон коркуубуз, ахиретке болгон даярдыгыбыз, ахиретте болгон абалдарды жакшы билбегендигибиздин кесепети бул деген. Али кечейин туура Абу Бакир, Омар, Осман, Али, Омар ибн Абдул-Азиз, Абу Ханифа рахимахулла, Имам Малик, Имам Шафи, Имам Ахмад, Бухари, Муслим, Абу Дауд, мына ошолор кармаган орозодой орозону кармабайыкпы? Ошолор күнүнө түнүндө ибадат кылган ибадаттарда ибадат кылбайбызбы? Качан? Урматтуу туугандар, Аллах Тааладан жардам сураш керек. Аллахумма а'инни ала зикрика ва шукри хусни ибада. Я Аллахым, өзүңдү эскерүүгө жана өзүңө солих амал кылууга өзүң жардам бергин деп Аллахка көп дуа кылыш керек. Жабир ибн Абдуллах риваят хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Нуман ибн Кал аттуу сахаба келип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынтип айтат: "Я Расулаллах, о Аллахтын элчиси, арайта иза саллайтул мактуба, эгер мен 5 маал намаз окусам" дейт да. 5 маал намаз окусам. Ва харрамтул харам, жана Аллах Таала арам кылган нерседен бардыгын арам деп ошолордон алыс болсом дейт. Ва ахлалтул халал, жана Аллах Таала халал кылган нерсени халал деп ошону бекем кармансам дейт. Адхулул жанна, жаннатка киреминби дейт. Караңыздар. Хадисте ушундай Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат. Күнүнө 5 маал намаз окуп, Аллах Таала арам деген нерсени арам деп ошондон алыс болсун. Аллах Таала халал деген нерсени халал деп ошол нерседен эмне кармансам, жаннатка киремин дейт. Десе Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям нам ооба дейт да. Биз бир мусулманга уада кылганда уадасына туруш керек да. Ал эми сен намазың жана арам деп билген арамың сен менен кимдин ортосундагы аманат? Аллах менен сенин ортоңдагы аманат. Сен жөнөкөй мусулман адамга ушундай аманатка бек болуш керек болгон болсо, сен бүткүл ааламдын Раббысы Аллах Тааланын берген чоң неmatына намаз жана кайтаран арам нерселеринен сенин кайтышың андан да алдаганча жогору турат да. Ошондуктан Аллах Таала эмне нерсени сага харам кылды? Сенин канчалык деңгээлде Аллах Тааланын харам кылганына тура аласың, тура албайсың. Мына ошондо урматтуу туугандар, Рамазан айында кирдиби? Харам нерселерден өтө алыс болуш керек. Аллах Таала халал кылган нерсени кылып, ошо менен Аллах Таала буйруган ибадаттардын баарын аткарып, харам нерселерден баарынан баш тартыш керек урматтуу туугандар. Хадис Муслим 15 номерде. Рамазан айында урматтуу туугандар, Аллах Таала кылган амалдарды соопторун көбөйтүп берет. Ал эми орозону эте турган болгон болсок, орозонун сообун Аллах Таала өзгөчө берет. Абу Хурайра риваят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Инна раббакум якул" дейт. Силердин Раббыңар Аллах Таала айтып атат дейт. "Куллу хасанатин би ашри амсалиха ила 700 дифан." Ар бир кылган жакшылыгыңар үчүн 10 эседен баштап 700 эсеге чейин көбөйтүп эселенип берилет дейт. "Вассамули ва на аджибихи", ал эми орозо мен үчүн бунун сообун өзүм беремин дейт. Аллах Таала беришен зат. Аллах Таала кечирүүмдүү кең зат. Аллах Таала өзүм берем десе, бул соопту элестетиш мүмкүн эмес да. Бул хадис Тирмизиде келет 764 номерде. Андан кийинки Абу Хурайра риваят кылган башка хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кал Аллах Таала айтты. Күллү амал ибн адам лаху илля сиям." Адам баласынын кылган амалдардын бардыгы өзү үчүн бир гана орозо дейт. Бир гана орозо дейт. "Фа иннаху ли ва на аджзи бихи." Бир гана орозо, ал мен үчүн, мен анын сообун өзүм беремин дейт. "Ва сияму джуннатун." Орозо бул эмне? Калкан дейт. Калкан деген алымдар айтат, Рамазан айында мусулманды орозо
күнөөлөрдөн тосот дейт. Рамазан айында орозо бул дүйнөдө адамды күнөөлөрдөн тосот, ал эми ахиретте кармаган орозосу тозоктон тосот дейт. Аллах Таала биздин суусундуктардан, тамактардан эле тыйыш керек эмеспиз. Андан да башка арам нерселердин баарынан тыйыш керекпиз да. Ал эми бир гана тамактан, суусундуктардан тыйылып, бирок баягы кылып жүргөн күнөөлөрдө жүрө турган болгон болсок, анда биздин орозобузда маселе бар да. Алымдар айтат, Аллахтын астында ошол орозодон кутулат дейт. Бирок соо жок дейт. Караңыздар. Асына Рамазан айына кирип, соо жок чыксаң, тактап айтканда Аллах Таала мен өзүм берем бул. Рамазан айында соопту өзүм бередим деген сооптон айрылыш эмне деп ойлойсуздар тугандар? Хадистин уланысында "Ва иза кана яму сawm ahadуkum fala yarfus wa la yaskhab" дейт. Кайсы бир адам орозо болгон болсо, мына ошол учурда эч кандай күнөө кылбасын, жана эч кимге душмандык кылбасын дейт. Fa in sabbahu ahadun aw qatala falyaqul дейт. Ал эми кайсы бир адам аны сөксө дейт, же ага эмне душмандык кылып кол көтөрө турган болгон болсо дейт, ал эмне инни сайым, мен орозомун деп айтсын дейт. Мына Рамазан айы кел атат. Ар кимибиздин башыбызга аргандай адамдар жашоодо туш келиши мүмкүн. Мына ошол учурда кайсы мусулмандын башына бир адам келип зыян берип душмандык кылып аткан болгон болсо, мына ошол учурда өзүнүн ичинен кээ бир адамдар өзүнүн ичинен мен орозомун деп айтсын дейт. Кээ бир адамдар жок, ошол душмандык берип аткан адамга жок, мен орозомун деп айтсын дейт. Эмнеси болбосун, ага айтабы, же өзүнүн ичинен айтабы, Рамазан айында бирөө душмандык кыла турган болгон болсо эмне кылат? Мен орозомун деп туруп, мына ошондон качат. Эмне үчүн? Орозосун бузуп албаш үчүн. Сообун кетирип албаш үчүн, ошол Аллах Таала бере турган чоң сооптордон айрылып калбаш үчүн мына ушундай нерсеге барат. Хадистин уландысын айтат: "Валлази нафсу Мухаммадин биядихи", Мухаммад анын колунда болгон зат Аллах Тааланын аты менен касам ичем дейт. "Ла хулуфу фамис сайми атьяб индалла мин рихил миски" дейт. Рамазан айында орозо кармаган адамдын оозунан чыккан жагымсыз жыт дейт, Аллах Тааланын астында жыпар жыттан дагы жагымлуу дейт. Караңыздар. Орозо кармаган адам түштөн кийин ооздон тамак жеген себептен жагымсыз жыт чыгат да. Мына ошол жыт Аллах Тааланын астында жыпар жыттуу жыттан дагы Аллах Таала жагымдуу. Аллах Таала эмне үчүн чыгат ал? Се Аллах Тааланын буйругун аткарып, Аллах Таала моюнсунуп, Аллах Таала үчүн оозуңду тамактан тыйып, суусундуктан тыйгандыгың үчүн мына Аллах Таала сенден разы болуп, ошол оозуңдан чыккан жагымсыз жыт Аллах Таалага жагымдуу. Мынакей Аллах Таала бизге берген неаматтары. Валиссайми фархатан, орозо кармаган адам үчүн эки эмне сүйүнүч бар дейт. Биринчиси иза афтара, ооз ачканда, экинчиси иза лакия раббаху, Раббысына жолкончурду дейт. Эми биринчи сүйүнүч ал албетте дүйнөлүк сүйүнүч да. Суу ичесиң же курма жейсиң, албетте бул да бир сүйүнүч. Дүйнөнүн бир сүйүнүчтөрүнөн болгон бир сүйүнүч. А бирок ахиреттеги сүйүнүч мындай эмес тугандар. Суу ичкенде же болбосо бир порция тамак же койдун этин жегенде сүйүнүч эмес. Ал жактагы сүйүнүч Аллах Таала өзү разы кылат. Ал кандай сүйүнүч? Себеби ахиреттеги сүйүнүч башка. Себеби ахиретте эртең адамдын башына балелер келип, тозокко түшөмбү же жаннатка киремби деп коркунучта оор абалда турган адамдын ушул орозо кармаган себептен Аллах Тааланы сүйүндүрүп койгон болсо, не деп ойлойсуздар анда? Кандай сүйүнүч деп ойлойсуздар? Себеби эмне? Адам тозокко түшүшү менен сүйүнбөйт да. Жаннатка кириши менен сүйүнөт да. Мына урматтуу тугандар, Аллах Таала ал адамды эмнеси болбосун сүйүндүрүп коет иншалла. Ошон үчүн ушул
орозого абдан көңіл бұрыш керек. Рамазан айында ушул мүмкіншілік кетірбеш керек. Бұл хадис Бухари 1904 номерде. Андан кейін хадис Сахл ибн Саадтан келет, радияллаху анху, анин наби саллаллаху алейхи ва саллям, инна фил джаннати бабан юқалу лаху ар-райян. Джаннатта бір ушундай эшик бар дейт. Ошол эшиктин аты ар-райян дейт да. Ядхулу минху ас-саймун ямал қияма. Қиямат күні мына ушул эшиктен орозо кармаган адамдар кирет дейт да. Ла ядхулу минху ахадун гайрухум. Мына ушул эшиктен орозо кармаган адамдардан башка эч ким кирбейт дейт да. Юқалу айна ас-саймун. Орозо кармаган адамдар каякта деп айтылат экен да. Фаякумуна ла ядхулу минху ахадун гайрухум. Тураттагы ошол эшиктен орозо кармаган адамдар кирет дагы, мына ошол эшиктен башка эч ким кирбейт дейт. Файза дахала углиqa фалам ядхул минху ахадун. Мына орозо кармаган адамдар ушул эшиктен киргенден кийин ал эшик жабылат дагы, андан кийин ал эшиктен эч ким кирбейт дейт. Аллах таала берген немат урматтандар. Эгер кыямат күнү ушундай башыбызда бир чоң оор чыгып турган кезде, ошол жаннаттын бир эшиктеринен болгон бир эшиктери, тактап айтканда райяндан эшигинен орозо кармагандар каякта дегенде, сен де ошол орозо кармаган адамдын арасынан илешип, сен де ошол эшиктен кирген, орозо кармап эшиктен кирген адамдар менен кошо кирип кетсең жаннатка, субханалла, эмне деген сүйүүч, эмне деген бакыт бул деген. Сенин ошол эшиктен кирбей калганың бактысыздык да. Ал эми сен ушул дүйнөдө орозо кармап, болбогон кичине бир убакытта шахват талап кылган, сусундуктан, тамактан жана арам нерселерден тыйылып, бирөөгө зулумдук берүүдөн, бирөөгө жаман арам нерсени кароодон, жана бирөөгө арам сөз сүйлөөдөн тыйылып сабыр кылсаң 30 күн, иншалла Аллах таала насип кылган болсо, мына ушул эштерден киришти Аллах таала тауфик берет. Бул хадис Бухариде келет 1896 номерде. Андан кийинки башка Сахл ибн Саад риваят хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, жаннаттын ушундай бир эшиги бар, ал эшиктин аты ар-райян деп айтылат дейт. Ла ядхулу илля сайм. Мына ошол эшиктен бир гана орозо кармаганда кирет дейт да. Ошол райян деген эшик кандай эшик экен? Бул хадисте жаннаттын 8 эшигинин бир эшиги экен да. Эгер сиз бул дүйнөдө намаз ээлеринен болсоңуз, эгер сиз бул дүйнөдө зекет, садака ээлеринен болсоңуз, эгер сиз бул дүйнөдө орозо кармаган, фарыз болобу, нафил болобу, ушундай орозо ээлеринен болсоңуз, бул дүйнөдө сиз Куран окуп, Куран жаттап, Куран ээлеринен болсоңуз, жана башка шариатта буйруган жакшы амалдарда ошол жакшылыктын ээлеринен болсоңуз, эртең Аллах таала насип кылган болсо, мына ошол эшиктер сизди чакырат. Мына ошол эшиктер чакырат, мына ошондо сиз ошол эшиктерден каалагандан киресиз. Ал эми сиз ал амалдарды кылбасаңыз, бирин да кылбасаңыз, анда сизди ал эшиктер чакырбайт. Рамазан айында Аллахтын берген нематтарын пайдаланып, ушул Рамазан айында райян деген эшик биз үчүн кыямат күнү ачык болуш керек. Андан кийинки хадис Абдулла ибн Амру риваят хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, ас-сиям вал Куран яшфа'ан ли абди ямал қияма. Ороза жана Куран кыямат күнү шафаат кылат дейт. Яқулу сиям ай Робби манатуху ат-таам ва шахават бин нахар дейт. Ва шахават бин нахар. Ороза айтат дейт, о Раббым, мен бул адамды тамактан тыйдым. Жана күндүзү шахваттардан тыйдым дейт. Караңыздар. Ороза Аллах таала кайлап айткан да. Я Раббым, мен бул адамды тамактан жана шахват тарткан нерселерден тыйдым дейт. Шахват тарткан нерсе эмне? Бирөөнү кароо, жана аялы менен күндүз кошулуу, жана бирөөгө зулумдук кылуу, жалган айтуу, жана башка жалпысынан шахват тарткан нерселердин бардыгы ошолордон тыйдым дейт. Фа шафани фике. Менин ушуга кылган шафаатымды кабыл кыл деп Аллах таала шафаат кылат экен да. Ал эми Куран ва яқулул Куран манату ан-навма бил-лайли. О Раббым,
мен бұл адамды түнкісін ұйқыдан тыйдым дейді. Сізді Рамазан айында Құран ұйқыдан тыйып атауы тыйған жоқ, қараңыздар. Егер сізді Рамазан айында Құран ұйқыдан тыйбаса, анда сіз Рамазанда ештеңе қылған жоқсыз. Сізге Құран шафағат қылып келіш үшін сіз түнкісін ұйқыдан тыйылышыңыз керек та. Ұйқыдан тыйылыш керек десе, кафеге отырып алып емес, же болса бір телевизор қойып қойып, же интернет менен андай емес. Намаз менен, Құран оқыш менен, тахажжуд менен, таравалар менен, мына ошондой намазда Құран оқисың, тахажжудта Құран оқисың, таравада Құран оқисың. Алар бүткөндөн кийин эс алып туруп, дагы өз алынча Құран окугун. Эң негизгиси Құран уйкудан тыйыш керек. Кала фаюшафан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат, Аллах Таала мына ушул экөөнүн орозо менен Курандын кылган шафагатын кабыл алат. Хадис Ахмадта келет, 6626 номерде хадис сахih. Абу Умама аль-Бахили аттуу сахаба ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат, Култ я Расулаллах, мурни биамалин, о Аллахтын элчиси, мени бир ушундай амалга буйруңуз. Деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бир ушундай амалды суранса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи дейт, алейка бис-сауми. Сен орозо кармагын дейт. Хадисте сен орозо кармагын, себеби орозонун теңи жок. Орозого эмне тең келе турган амал жок дейт. Култ я Расулаллах, мурни биамалин. Кайта Абу Умама кайталап, я Аллахтын элчиси, мага бир ушундай ишти буйругун. Ошону кылайын деп кайта суранса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, алейка бис-сауми. Сен орозо туткун, орозо кармагын деп буйруп атат да. Фаиннаху ла адлаху. Себеби бунун теңи жок дейт. Амал соонда бунун эмне тең келе турган амал жок да. Ошонто урматтуу туугандар, Рамазан айында орозо кармоо бунун сообу өзгөчө. Ошондон Рамазан айында орозону өтө көздүн карегин сактагандай Рамазан айында да эмне ушундай орозого өтө бекем болуш керек. Орозо кармашка мүмкүнчүлүгү бар. Ар бир мусулманга Рамазан айында орозо кармаш милдет, фарыз болду. Кимде ким Рамазан айында жумушту шылтоолоп, же баланча жерде иштейт элем, же мындай нерсем бар эле, тигиндей нерсем бар эле деп бир болбогон нерселерди шылтоолоп, орозосун ача турган болгон болсо, Аллах Таалага эмне чоң күнөө кылган болот. Аллах Тааланын буйруган 4-чү фарызын таштаган болот. Урматтуу туугандар, бул бир адамдын буйругу эмес, же бир башчынын буйругу эмес. Урматтуу туугандар, бүткүл ааламдын Раббысы Аллах Таала бир нерсеге буйруган болгон болсо, бир нерсени милдет кылган болгон болсо, аны аткаруу эмне деп ойлойсуздар? Эгер жуңган атайыны бир нерсеге буйруса, ошону аткарбай койсоң, күнөөкөр боло турган болгон болсоң, бүткүл ааламдын Раббысы бир нерсеге буйруганда анын буйругун көңүл урбай, жалкоолук кылып, же башка бир болбогон, арзабаган тыйынга, шахватка ээрчип орозону таштай турган болгон болсо, ал деген чоң күнөөгө кабылат. Чоң күнөөгө кабылат. Аллах Тааланын буйругун таштайт. Ошондон урматтуу туугандар, адам мынчалык деңгээлде төмөн болуш керек. Аллах Таала бир нерсеге буйруганда туруп аткарыш керек. Аллах Таала бир нерседен кайтарганда, я Раббым, буну бүткүл ааламдын Раббысы болгон, кези келгенде кичинесинен баштап чоңуна чейин бардыгын эсеп кысап кыла турган, өзүнүн мээрими менен жаннатка киргизип, өзүнүн адилеттүүлүгү менен фарыздарды аткарбай, күнөө кылган адамдарды өзүнүн адилеттүүлүгү менен тозокко киргизе турган, бардыгын сурай турган зат буйруп атат. Же ошол зат кайтарып атат деп билишибиз керек. Себеби биздин чөйрөбүздө көп адамдар ушундай орозолорго жана башка буйруктарга көп маани бербеген себептен чөйрө кандай болгон болсо, ошол чөйрө менен адамдар байкабай ушунчалык исламда оорду чоң экенин сезбей, эл менен кошо ээрчип кете берет да, жок андай эмес. Эртең кыямат күнү адам атага эмне деп айтылат? Адам баласынан дейт, адам баласынан.
1000 адамдан 999-ун тозокко бирөөн гана жанат дейт да. Караңыздар, адам атага кыямат күнү 1000 адамдан 999 тозокко бирөө гана жаннатка кире турган болгон болсо, эртең сиз 1000 адамдан арасынан чыгып, 1000 адамдын арасынан тандалып алына турган адам болуш үчүн эмне кылыш керек? Ал жакта ар бир кылган амалдарың таразага тартылып, кичинесинен чоңуна чейин суралып, канча деген азаптан, канча деген кыйынчылыктан кийин жаннат же тозок болот да. Ошондуктан урматтуу туугандар, Рамазан айында жөн эле Рамазан келди деп эле эл менен кошо Рамазан келиптир деп элге ээрчип, жөн эле көңүл бурбастан кайдыга карап өткөрө албаш керек. Рамазан айында келди, мусулмандын сезону келди да. Таң атты, таң аткандан баштап сен ушундай базарга, мурунку учурда жумушка жүгүргөн сыяктуу мечитке жүгүрүшүң керек. Садака беришке жүгүрүшүң керек. Намаз окушка жүгүрүшүң керек. Бирөөгө жардам беришке, Куран окушка, Рамазан бүткөнчө мына ушундай өткөр. Иншалла быйыл Рамазанды ушундай деңгээлде өткөрсөң, сен Аллах Таала насип кылып тауфик берсе, эмки жылы Рамазанды мындай өткөрбөйсүң иншалла. Эмки жылы сен бул жылы Рамазанда жакшы өткөрсөң, Аллах Таала Рамазанда көкүрөгүңдү ачып коет дагы, сен Рамазан айынын даамын таткандан кийин эмки жылы сен мындан дагы жакшы өткөрөсүң да. Көрдүңүздөрбү? Себеби Рамазан айынын чыныгы даамын таткан адам эч качан аны таштабайт. Ошондуктан Рамазан айынын рахаты бар туугандар. Ошол рахат кантип жетебиз? Орозо кармап жүрсөк, биз башка күндөн айырмабыз эмне болуп калат? Жөн эле тамак жебегенибиз эле болуп калат да. А бирок Рамазан айынын рахаты бар. Аллах Таала бул айда периштелер түшүрөт, өзүнүн рахматын төгөт, тозокторду жабат. Мына ошондой учурда сен жаннатта даражаңды көтөрүп, жүрөгүңдү мындай рахаттандыра албасаң, анда башка күнү рахаттандыра албайсың да. Ошон үчүн быйыл аракет кылсаңыздар, ушул нерсе сезесиздер иншалла. Рамазан киргенден баштап бекем ибадат кылсаңыздар, Аллахтан дуа кылып, сөз түрдө саждада болуп Аллахка көп-көп дуа кылып көз жаш ыйлаш керек да. 30 күн бою, 30 күн болсо, 29 күн болсо, 29 күн бою ушинтип ибадат кылсаңыздар, иншалла Рамазандан чыккандан кийин иншалла жырап чыгасыздар да. Алхамдулилла, колуңда эч нерсе жок болсо дагы, бирок сен себеби жүрөктүн бакыты дүйнөдө эмес. Жүрөктүн бакыты бул эмнеде? Аллах Тааладан коркуу, Аллах Тааланы сүйүү менен жүрөктөгү ыймандын бийик болуусу. Адам ушундай жүрөктөгү ыйман көтөрүлгөндө адам субханалла мындай окуган намаздары, кылган ибадаттары, аз гана ибадат кылса дагы ошол ибадаттан рахат табат да. Мына биз урматтуу туугандар, ошол ибадаттардан айрылып калдык. Эмнеге айрылып калдык? Мурунку өткөн имамдар бир аят окуса, ошол бир аятты окуш менен түн өткөргөн. Биз ошолор алган рахаттан айрылып калдык. Ошолор алган рахатты биз сезбей калдык. Ошолор алган рахат биз үчүн мындай тартып айтканда жумок болуп калды да. Китептерде гана жазылып калды. Ошол рахатты азыр ушундай бир 30ка 40ка ушундай бир жакшы куракта турган, иш кылса ишти чаңын чыгарган, ибадат кылса ибадаттын ушундай бир чоң дарасына жеткен учурда ошол ибадаттарды кылып, ошолор алган рахатка жете албасак, жашыбыз өтүп картайган учурда колубузга таяк тип, намазда түз тура албай, 5 мүнөттөн 10 мүнөттөн аш тура албай калчылдап калган учурубузда каяктан сен намаздын рахатын аласың, урматтуу туугандар?
урматтуу туугандар, мына ошол нерседен айрылып калдык. Эмне үчүн? Эмне үчүн ортобузда ынтымак жок? Эмне үчүн ортобузда береке, өмүрүбүздө, убактыбызда береке жок? Бардыгы эмне? Барды айланып келип эле биздин кылып аткан ибадаттарыбызда кемчиликтер толтурат. Рамазан айына киргенде эле жок деп ушул Рамазан айында да дүйнөдөн айрыла албай калгандан кийин нар жагын өзүңүздөр сезесиңер болот. Дүйнө маселесинде күз келгенде ар бир айдын сезини болот. Бирок шариатта, исламда бул чыныгы Аллах Таалаган корккон момундардын сезону. Ушул сезондо дагы, ушул бир айлык сезондо дагы ушул сезонду пайдалана албасаң, анда сени бүткөнүң да. Ушул сезон айында ушул айды башка айлардай кылып өткөрсөң, сенин анда бүткөнүң. Эмне үчүн? Сезон деген эмне деген сөз? Сен бул айда умтулушуң керек. Бул айда тынч жерде отурбашың керек, уктабашың керек. Бул айда таң аткандан баштап кайта таң атканча ибадат болуш керек. Мына 30 күн эчтеке эмес. Канча жылдар өткөрдүк? Рамазан рахат албайбыз. Мурункуларды окусаң, рахаттарым бар ошолордо да. Таң каласың, эмне үчүн? Өзүбүзгө карап келсек, чындап эле ибадат кылбайт экенбиз да. Мечке киребиз. Эң арт киресиң дагы, эң биринчи чыгасың. Каякта рахат? Рамазан айында нафил намаз эмес, жада калса важип болгон важип амалдарын таштап коюшат кээ бирок туугандар. Көрсөңүзбү? Каякта рахат? Ошондуктан урматтуу туугандар, өтө умтулуш керек. Рамазан айында Аллах Таала жогоруда айткандай такыба болуш үчүн мына ошол Рамазан айын бизге фарз кылган. Рамазан айында биз кандай абалда чыгыш керек? Такыба абалда чыгыш керек. Эгер биз Рамазан айынан чыккандан кийин такыба абалда эмес, кандай кирген болсок, дал ошондой чыга турган болгон болсок, анда Аллах Тааланын аятына амал кылбаган болобуз да. Себеби эмне? Мурунку өткөн үммөттөргө орозо фарыз кылынган сыяктуу силерге дагы эмне? Такыба болушуңар үчүн орозо фарыз кылын дейт да. Орозо фарыз кылганын хикмати эмне экен? Такыба болушу экен. Мусулман адам Рамазанга киргенде такыба эмес абалда кирип, Рамазандан чыкканда такыба абалда чыгыш керек экен да. Ал эми сен Рамазандан чыкканда такыба абалда чыкпадыңбы? Анда сен Рамазанды колдонгон жоксуң. Мына 30 күнүн ичинде эле сен такыба болчудай эмне амал кылышың керек? 5 мал намазды мектептен окуп койсоң, эртең менен ооз узап кечинде кайта ооз ачып койсоң, такыба кыласыңбы? Бул башка айларда эле талап кылган амал да, тарап тура эмеспи? Такыба болуш үчүн эмне? Сен түнкүсүн уктабашың керек да. Уктабашың керек десе, арам деп ойлоп калбаңыздар. Эс алат кичине. Бирок түнүн көпчүлүгүн ибадат менен өткөрөт да. Мына ошондо сен 30 күндө иншалла аз болсо дагы сенде такыбачылык пайда болот. Такыбачылык. Ошондуктан иншалла ошол нерсе амалыш керек. Экинчиси ошол Рамазандын пайдаларынын экинчиси эмне? Рамазан айы киргенде эртеден баштап кечке чейин тамак жебеген себептен курсагы ач болгондо, субханалла, баягы кедейлер, тамак жебеген кедейлердин ушунчалык кыйналып турбайбы? Деп кедейлердин канчалык кыйналып жүргөн билет да. Жана Аллах Тааланын ага ошол кедейлердей кылбай, ушунча күндөн бери, ушунча жылдан бери кор кылбай, каалаган саатта тамак жеп, ушундай чоң немат менен курчап койгонун эске түшүрөт да. Рамазан айында мискиндердин, кедейлердин кыйналып жүргөнүн эске түшүрөт. Мына ошондо да ушул тараптан дагы Аллах Таала немат изет да. Субханалла деп. Мына ушул нерсе дагы адамды ойлондуруп, такыбалыкка кандай бир деңгээлде түрткү берет. Андан кийинкиси адам мындай эртеден кечке чейин оозу жабык болгон себептен
кыйынчылыкты көтөрө билген сабыды болуп калат да. Үйдө отурганда кичине тамак кечип калса, ачка өлөмбү деп берет го бизечи. Сен 10 минут эмес, 12 saat, 13 saat, 14 saatка чейин ооз жабышың мүмкүн да. Эртең Рамазандан кийин аялың 5 минут, 10 минут, 20 минут кетсе, ачуң келбей, Аллах Тааланын берген нематтарын сезип каласың. Рамазан айында эмне? Семире турган ай эмес. Же Рамазан айында иштеп арыктай турган ай эмес. Рамазан айында Аллаха ибадат кылып, сен арыктайсыңбы, арыктабайсыңбы ал эмес. Аллаха ибадат кыла турган ай. Бирөөлөр ойлоп калыш керек, Рамазан айында аркташ керек деп. Андай эмес. Бирөөлөр ойлоп калбасын, жок, Рамазан айында семире турган ай, жок, ал эмес. Рамазан айы ибадат кыла турган ай. Сен арыктайсыңбы, семиресиңби? Андай эмес. Се Аллах Таала Куранда «Вассабиқуна сабиқун улаикал муқаррабун». Алдыга өзгөндөр, мына ошолор Аллахка жакындар дейт. Ошондуктан жарыш керек. Кимдер менен? Же жакшы бир такыва адам болгон болсо, өзүң замандашың, ошол адам менен жарышың керек. Эгер сенин жаныңда, тегерегиңде такыва, Аллахтан корккон, ибадатта алдыга жарышкан адам таппасаң, анда алгачкы өткөн имамдардын, алымдардын китептерин окуп, ошолордон үлгү алып, мына өзүң себеби азыркы учурда бир Аллахтан коркуп, ибадатта, такыбалыкта өтө бир алдыга жарышкан адамдарды табыш өтө кыйын. Дүйнөдөн табасың эми. А бирок ибадатка келгенде болсо дагы өтө аз. Ахиретке даярданган адам бул эң акылдуу адам да. Ошондой эң акылдуу адамды табыш бул жалган дүйнөдө өтө оор да. Бардыгы эле ахиретке ыйман келтирет, бардыгы эле ахиретке даярданабыз дейт. Бирок деген ахиретке даярдык жөн гана тил менен эмес, чыныгы айткан сөзүн иш жүзүндө аткарып даярдана турган адам керек бизгечи. Ошондой адамдар болгон болсо, шерик кылып алып, ибадатта түнкүсүн намаз окуп, эгер рияга түшүп калуу коркунучу болбосо, ошондой кылып жарышса да болот. Бирок рияга түшүп калуу коркунуч болгон болсо, анда жок, андайдан алыс болуш керек. Аллах Таала барыбызды өзү сүйгөн таква кулдарынан кылсын. Аллах Таала барыбызды өзү сүйгөн чыныгы ыхластуу кулдарынан кылсын. Аллах Таала Рамазан айында орозону жакшылап кармап, Рамазан айында алгачкы сахабалар кандай сойло амалдарды кылган болсо, алардай болбосо дагы ошолорго жакын бир сойло амалдарды Аллах Таала кылыш насип кылган болсун. Аллах Таала Рамазан айында кылган амалдарыбызды кабыл кылып, иншалла кийинки Рамазан айына да жетишин насип кылган болсун. Аллах Таала кыямат күнү жаннатка кире турган 70 миң адамдардын арасынан кылыш насип кылсын. Кыямат күнү бардыгыбыз Фердаус жаннатта болушубузду насип кылган болсун. Баракаллаху фикум.